Урматтуу телеверчилер, Кыргызстанда өтө чоң жаңылык. Данияр Эрматов деген ырчыдан массалык түрдө кыздар отписка кыла баштады. Эмне үчүн? Себеби ал Инстаграмга өзүнүн үйлөнө турган жүрөгүнүн ээсин таап, сүйүктүүсүн киргизген. Бул азыркы учурда бум жаңылык десем албетте тамаша. Себеп дегенде бардык адамга жараткандын өзүнүн бактысын жазып койгон. Ал эми бул мырзага дал ошол бактысы азыркы тапта келген чагы. Ал эми кийинки жанындагы досу жана шоу бизнестеги маданияттын мыкты кызматкерлери, бир топ көрүрмандар бар жана эң жакшысы бул өздөрүнүн мыкты көрүрмандары бар. Ырчы мырзалар бүгүн бизде конокто. Алар Данияр Эрматов жана Алмаз Шаадаев. Ассалому алейкум. Жакшы келип алдыңыздарбы? Кутман таңыңыздар менен. Кичине уйку ачылып эле экен э. Кичине. Негизинен эле байкай турган болсок, азыркы тапта ырчылардын той сезону болуп атат. Эс алууга убакыт калып атабы? Бири бирин кара. Кыргыздар бири бирин сыйлайт да, сен жооп бер, сен жооп бер. Салмасып сыйлап коюшу. Досум экөөбүз таңкы эфирге биринчи жолу келип атабыз э, жашообузда. Биринчи жолу окшойт э. Эфирлерге барып калабыз, бирок эми таңкы эфирге мындай чогуу биринчи жолу келип атабыз. Бүгүн тушоо кесип турбайбын да. Анан жакшы уйку ачылды, себеби баягы жоопкерчилик дагы керек. Биз келебиз дегенден кийин келишкен. Турдук, аракет кылдык. Бул аябай сонун көрүнүш. Мына Данияр мырза, айтып кетсеңиз, ушул сүйгөнүңүздү Инстаграмга жүктөп, мына кандайдыр бир комментарийлерди алыптасыздар э. Анан ушуга даярмын деп ушул кантип ушул сүрөттү салдыңар? Ушул кадамга кантип даяр болдуңар? Кантсе дагы чындыгында көрүрман кыздар көп, анан бул чечимди кабыл алуу оор болгон жокпу? Негизи эле ушул сүйгөнүңүз жөнүндө айта кетсеңиз. Эмне таптыңыз, эмне жоготтуңуз деп койсоң. Канчаңыз отписка кылды? Бул кандай десем, биринчиден мен башыма келди ушул сүйүү. Бул нерсени мен мурда деле айтып келгенмин, эфирлерден деле айтып келгенмин, сиздерге деле келгенде айтчумун. Мен сүйүктүм тапсам эле жарыялайм, жашырбайм деп же буйруган күнү Кудай буюрса жарыялайм деп. Анан мен качан анан өз убактысы келип могу той деп эле ошол күнү чыгарбастан баягы жолуккан күнү мындай сүйүүбүз эми бири бирибизге бекем болуп ишенгенде анан өзүм чыгарышты туура көрдүм Инстаграмга. Анан жакшы комментарийлер келди. Эми баягы кызганыч көрүрмандардан немелер да келди баягы. Таң калгандар дагы болушту. Кыскасы, бирок негизинен жакшы, жакшы кабыл алышты. Жакшы. Демек жакшы, себеп дегенде кантсе дагы жүрөктүн ээсин табуу бул өтө бир чоң, бул жеңиш дагы десек болот. Ал эми Алмаз мырза бир аз капа болуш керек. Неге мен жөнүндө сурабай? Неге? Эмне? Данияр үйлөнбөсөм эле ушу терезе. Алмаз мырзанын жеке жашоосунда кандай жаңылык болот экен? Балким ырчы болуп калаттыр, модель болуп калаттыр, журналист болуп калаттыр. Жатабы элексизби? Бир ошо кандайсыздар, жакшысыздарбы? Башка темага эле буруп эсемке эфирге келгениме кубанычтамын. Негизи эфирге ушул дайыма сиздердин каналга келебиз да, эрте менен кеч. Башка жака баягы чакырган жактарга дайым уктап ушинтип калам. Анан сиздерге дайыма баягы жоопкерчиликтүү болуп келгенге рахмат. Дайыма ушундай да, негедир билбейм, ушул жака туруп калам да постояннычы. Бүгүн дагы Данияр досум себепкер болуп туруп келип калдык чогуу. Себеби биздин телекөрүүчүлөрдүн көбү Инстаграм баракчабызга да жазат. Эки мырзаны чогуу чакырсаңар болмок деген комментарийлерге ылайык биз сиздерди чогуу чакырдык. Ал эми Алмаз мырзанын көпчүлүк баалаган сапаты бар экен. Бул жакта телекөрүүчүлөрдүн жана комментарий калтыргандардын бетке айтат экенсиз. Жана ошол эле учурда өзүңүз кандай алып бетке чабамды койсуңдар. Бетке чакпай да жайыңызды. Аны көптөр билбептир. Албетте тамаша. Негизинен эле эркектик мырза деп эмнени эсептейсиздер? Мырзаларга тиешелүү биринчи, номер биринчи сапат. Ошо өзүңүз айтып кеткендей эле сүйлөй берейинби? Ооба, уруксат бересиңби? Бетке чабайын дейсиңби? Бетке айткан сапатын баалайт дегенге мен дагы кошулам Алмаз досума. Ошол жагы жакшы. Сен Данияр мырзаныкын? Бул деле ушундай да. Да бетке айтып баягы негизи эркек болгондон кийин эркек кишини эркектей баягы чечкиндүү болуш керек да. Баягы бир айтып. Бир айтып бир сүйлөш керек деп ойлойм эркектин. Ошонусу менен баягы айырмаланып турат деп ойлойсуз. Анан биз деле ошол мнени сүйлөсөк ошону колубуз менен кылабыз деп эле баягы толуктурду айтабыз да.
ушул күнгө чейин творчествода деле ошо ойлогон ой максаттарыбызды бүгүнкү күнгө чейин кылып келебиз да. Сен аябай солидардуу болуп, Алмаз мырза жооп бербей койсо, сен дагы унутуп башка суроого буруп кеттиң, э? Мен дагы бир жолу сурап коеюн. Алмаз мырза, жеке жашоо сүйгөнүңүз жөнүндө бар болсо айтып бериңиз, жок болсо аны дагы айтып коюңуз. Мына биздин көрүүчүлөр жөндөн жөн сиздерди чакыргыла деп. Мына сол жакта оң жактан бир нерсе бер айтылып атат. Эми мындай да азыр баягы алдын ала бир нерсе дештен коркуш керек. Мен дагы буйруса Данияр досум окшоп той белгиленгенде анан мына деп айтпасам эртеңки күнү үстү эмне болорун билбейсиз да. Туура. Чындыгында бирок азыр баягы бойдоктун жүрөгүм бош да. Дагы мен азыр үйлөнөм деген деле оюм жок. Дагы буюрса бир жыл, бир жыл, бир эки жыл деп турам. Бирок кошумча Алмазга туура айтат, себеби баягы сүйлөшөсүң анан аны реклама кыласың. Андан кийин жөндөн жөн эле реклама кое беремби деп койсо. Жөндөн жөн эле аны татпишин көрүтпөй берем. Данияр досум Аяшканын подписчиги өзүнүкү 50 000 болсо да, Данияр киргизгенден кийин бир 10 саат 10 саатта 100 000 болуп кетти да. Ошолоп кетти. Анан мындай реклама кылганда ал подписчиги эч нерсе эмес. Баягы анын да жашоосу бар. Элдин жүрөгүндө калып калат. Эртең айтат, сен Данияр менен сүйлөшкөнүңдү айтты, эгерде сүйлөшпөй калсаңчы. Ошондой сыяктуу эле Алмаз баягы бирөө менен сүйлөшүп ишеничтүү болгондон анан ишеничтүү, ошо ишеничтүү болуп биз дагы үйлөнөбүз деп эки тарап сүйлөшүп калганда анан айтпасам эртеңки күнү эмне болуп кетет билбейбиз да. Туура. Ошондо сиздин ушул үйлөнүү үлпө тою болот күнү уже белгиленген, э? Кудай буюрса. Даярдыктар жүрүп атат. Сторизге кирип карасам 20 ноябрда той. Буюрса 20 ноябрда дагы бир массалык түрдө көз жаштөгү. Негизинен эле биз сиздерге азыр оюн даярдап койдук. Ал эки этаптан турат. Бирөөсү бул жерде мынакей эки кагаз турат. Бир жагында Алмаз, бир жагында Данияр деген сөз бар. Экөө тетири-тетири мындай тез-тез алмаштырганга оңой. Биз суроо беребиз, ал кимге тиешелүү? Мисалы үчүн кимдин суроолорду жаңып кой турайын. Буруп койсоңуз оңой болот ушундай. Мындай, мындай экен. Дароо көрүнөт. Биз суроолорубузду жаңырталы. Ким көп акча табат? Сиздердин оюңуздарчы. Бул жерден комментарий менен достук жооптор башталды. Макташып эмне үчүн Данияр мырза көбүрөөк акча табат? Гонорар көбүрөөкпү? Себеби мен баягы өзүм да кантип айтмайм элем, баягы Данияр досум күнүгө тойдо жүрөт, кечинде дайыма тойдо. Чалсам эле тойдо, чалсам эле тойдо. Заказы көп тойдо. Менде деле ошондой жок, бул деле тойдон калбайт. Эмне деп койгонсуң, бирмей карап, э? Ким көп мушташат? Дагы деле өзгөрбөйт. Ким жалкоорок? Өздөрүнө айтасыз. Мынакей аябай даярданып келген окшойсуңар. Сен суроолорду берип жиберген эмес белең алдын ала. Кимдин репертуарында чыгармалар көбүрөөк? Уверенно кармады Данияр мырзаны. Кимдин подписчиги? Экөөбүз эсептеп көргөнбүз да. Кимдин подписчиги көбүрөөк? Ким көбүрөөк лайк алат? Бул жерден Данияр мырза. Кимдин жини жаман? Эмнеге жиниңер жаман? Негизи менин жиним тез келет, анан тез тарайт. Тез тарайбы бирок? Тез тарайт да. Ким качок? Алмаз. Ким эртерээк турат? Бири бирин көргөзөт. Аябай жакшы көрөт экенсиңер бири бириңди. Эми кийинки оюн мындай болот. Кийинки оюнда биз логикалык, географиялык, математикалык суроолорду беребиз. Ким көбүрөөк туура жооп берсе утулган адамга приказ берет, ал бул жакка чыгып же отжимание жасайт, же баардык приказды аткарганга даяр болуш керек. Оюнга даярсыздарбы? Аларды коюп коюңуздар, алардын кереги жок. Биринчи оюнубуз бүттү. Сен упайларын санап тур, э? Ооба. Биринчи суроо. 4 + 4 = 2 деген жазуу турат. Жакшылап элестетиңиздер. 4 + 4 = 2. Барабар канча болот? 16. 16. Сиздин жообуңуз? Биринчи кош эсептелет да, көбөйт эсептелеби? Жакшылап эсептеңиз. Уйкусу кана элек. 4 + 4 = 2 деген жазуу. 12 деп коем мен. 12. Туура жооп 12, себеби биринчи көбөйтүп аткарылат. Бир упай Алмаз мырзага. Америка Кошмо Штатынын 46-президенти ким?
дезен. Джош пуш дезен это важно. Гим. Сизин жооп. Билбейм мен. 46-чы президент жерине урдурбай эле билбейм деп койду. Даниэл Сашкабар. Чынында 46-чы президенти Али Шайлана элек. Эки дене тең 0-0 упай. Кийинки суроо дүйнөдөгү эң кичинекей мамлекет кандай аталат? Кандай аталат? Эң кичинекей мамлекет. Ооба, муну географиядан окугамбыз 6-чы класстан 11-чи класска чейин. Ар бир географияда бар. Атын эстей албайтам баягы. Быйыл футбол ошол мамлекетте болсо керек эле. Жок тилекке каршы. Сиздин жооп? Жана Гаррет Белл жашаган эме кайсы эле? Гаррет Беллдин өлкөсү. Эме? Уэльс пе? Жок. Уэльс. Уэльс. Жок. Жок, жок, жок. 500 миң неме? Андан да аз. Бул өлкө кайсы бир Канадын борбор? Силер килеген өлкөнү айтыңдар. Аябай. Катар. Тура жок. Ватикан. Ватикан. Ооба. Эң ырчысы көп мамлекет. Эң ырчысы көп Өзбекстан. Сиздин жооп? Россия болуш керек. Тилекке каршы бул тамашалуу жооп болчу. Бул Кыргызстан деп айтышат экен. Себеби азыр бири бирин таанып алган ырчылар да көптөр. 1 килограмм пахта оорбу же 1000 грамм таш оорбу? Экөө бирдей. Бирдей эле. Туура жооп. Шунчалык көпмү ойлоп атасың ары? Ушуну басып туруп киргизиш керек. Даниэль сүйлөшкөн кызым сүрөтүн качан инстаграмга киргизген? Кайсы күнү киргизген? Өзү билет болду экен. Айтайынбы? Раиса качан инстаграмда эле сен? Азыр. 21-чи октябрь. Туура жооп. Алмазын акыркы чыккан ыры кандай аталат? Эки жүрөк. А мен акыркы чыккан ыры мени тандачы. Туура. Кечээ мынакей өзүңүз да бөлүшкөнсүз. Акыркы чыккан ыры бул мени тандачы. Мына Алмаз, ойлонуп көрүңүз, Данияр досуңузбу же же? Ушундай эле суроо бердим, катырбайбы? Жалпы эсеп 2-0 болду. Кандай приказ бересиз Данияр мырзага? Аджиманияны кандай кылат? Аджимания жасатпай эле коелу, килейгени 30 жашта баланы аджимания жасатып коюп. Ырдап. Килейген эле кишини. Анда ырдаталы. Ырдаталы. Анда ырдаталы, сизди төрүңүзгө алалы, келиңиз сизден. Мындай айтканда, бир аздан кийин кубайлы, азыр бир сурообузду жаңыртып алалы, ошол суроого жооп бериптирип туруп, анан кийин Данияр эме кылсын, сахна чырдап берсин. Ошону приказ кылалы. Ошону приказ кылалы. А сиз эмнеге ырдабайм деп атасыз? Менин кичине форма. Приказ боюнча ырдап берсин, Данияр ырдап берсин. Приказ аткарылды. Негизи экөө тең даяр келген, бирок утулуу боюнча Данияр мырза аткарып берет. Негизи кыргыз шоу бизнес чөйрөсүндө бул бул мындай орустар айткандай серьезныйраак суроо. Кыргыз шоу бизнес чөйрөсүндө эгерде ырчылардын үнүн текшеребиз деген экзамен чыкса, өзүңүздөр өтөт белеңиздер? Өтөт болчубуз. Смело өтөбүз го дейм. Ошол мыйзамды киргизебиз деген. Себеби биздин ырлар өтөт атпайбы? Азыркы учурда популярный. Мындай ырлар бар да. Жөн эле популярдуу болуп, анан өчүп калат. Ооба, мындай кулакка сиңген ырлар бар. Анан башка ырдабаган эле адам деп ошол жөнөкөй ооду болгондуктан аны жөнөкөйлөр деп коет. Анан башкача дагы ырчылар бар, э? Мисалы үчүн тарыхта калган ырлар. Ооба. Алар кайталанып атат. Сиздердин ырлар 100 жылдан кийин ырдалат деп ойлойсуздарбы? 20 жылдан кийин, 30 жылдан кийин кайталанат. Биздин ырлардын арасында ырдала тургандар да бар, ырдалбай тургандар да бар. Ошол эле сиздер айтып аткан баягы Рыспай Абдыкадыров агаларыбыздын, аталарыбыздын ырлары дагы ырдала тургандар дагы бар, эстен чыгып калгандар да бар. Туура, демек дайыма баланс болот. Баланс болот да, себеби баягы тойго барганда тойго жарашардайбыз. Азыр эфирге келгенде эфирге жарышчы ырдап берем буюрса. Ушундай эле да. Туура. Негизи мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, Данияр мырзаны төрүбүзгө алалы, келиңиз. Ал эми чындыгында бетке айтып, өздөрүнүн ичинде сезимдерин жашырбаган, позитивдүү жана эң эле жакшысы ичинде эмне болсо ошонун баарын жашырбай, туура жана ошол эле учурда позитив менен жооп берген мырзалар бүгүн бизде конокто болду. Алар Алмаз Шадаев жана Данияр Ирматов. Ал эми биз сиздер менен коштошобуз. Дагы бир жолу жалпы НТС телеканалын жана Таң шоолор берүүсүн атыбыздан журналисттерди басма сөз күнү менен майрам менен куттуктайбыз. Ооба, сиздерге чоң рахмат. Ушинтип элге жакшы маалыматтарды алып келип, ушу элдерди жеткирип берип турганыңыздарга. Анан биз көрүшкөнчө. Албетте, көрүшкөнчө дейли. 2 күндүк эс алуу алдыңкы күндө, андан кийин дагы 2 күндүк эс алуу. Ал эми бүгүн бизде Данияр Ирматов сиздер үчүн жагымдуу музыкалык чыгармасын аткарып берет. Келиңиздер. Thank you.
Бозуна пакет.